Барган сайын аябай жакшы көбөйүп атат биздин чөлкөмдөрдөчү. Эликтер азыр бир 100гө жакындап калды, алды уже Кара Ташка дейин өтүптүр. Бир төртөө Кара Ташта жүрөт дейт. Кекиликтер ана мына беттерде жүрөт. Бир көргөндө ана жерден 18 эликти көрүп туруп өткөндөр. Эми бул келсе, жапайы хайванаттар көп болсо, ички туризм менен сырткы туризмди көп. Кайталабай. Төрт позицияда бирден право болот. Каала атып ойно, каала болсо көрүп ал. Биринчи жазылганда катарынан чыгат, номер айтылат. Биринчи номерде микрофонду берсин эме. Астыларга бер дагы, мына жердегилер, комиссиянын астындагылар болду, качкыла, нарак тургула. Келиңиздер, Эрмек. Даярбы? Насек даярбы? Бай. 55 очко. Насек даярбы? 11. 10 очко. 107, 116 тарайлана. 10 очко, 15. 05 очко, 81. Даярбы? 92, 18, 19. 108, 0. 108, 0. Бай. 05 очко. 0 очко. Даярбыз амиш? Дай. 10 очко Насипбек. Даярбы? Даярсыңбы? Дай. 0 очко Шайыр. Даярбы? Дай. Болду, болду. 10 очко. Чыга, чыга, чыга. Дай. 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 Молодец. Чыга, чыга. Дай. 91, 0. Чыгар, чыгар. Даярсыңбы? Насыбек даярбы? Дай. 0. Чыгар, чыгар, чыгар. 12, 0 очко. Чыгарыңыз. Сары булак айла, э. Сары булак айла. Даярсызбы? Насыбек даярбы? Дай. Атың, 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 анан, анан. Көрбөй кал. Мына аксакалга берелиби? Талайка берди атат, майли, майли, бер. Анан кийин эң кичинесине берди деп суранып жүрбөгүл анан. Жок, жок, ондо жок. Жокпу, аксакалга берели, майли. Даярсызбы? Алыс кетип калдым. Дай. Чык, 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 атың. 106, 0. Чыгарыңыз аны. Чыгар. 98, 0. Улук кара, улук. Урматтуу мергендер, мына А, жакшы, жакшы. Жакшы, жакшы. Жакшы, жакшы. Чекесин чиркип өттү окшойт. А, жакшы. Ой, молодец, мына. Чоң рахмат. Мырза. Бек, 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 бек. Одан кийинки сайысқа даярданып турсун. Мына ушул мелдешти Бакай акабыз демилгелеп, элдерге уюштуруп берип аткан экен. Көкөтөйдүн ашында бир чоң мелдеште Манас ак тинте менен атып түшүргөн жамбыны мына азыр бардыңар ушул жерде мелдешип атып атасыңар. Мындай тайманбай эле айтайын, ыйык максат менен чогулуп отурат экенбиз, туугандар. Ошолордун бардыгы экен. Мындан эсиңиздерде болсо керек, беш кекилик кыргоол алып келип кой берип, ушул жапайы канаттууларды атпайлы, ушул чалмайлыны мүмкүн болушунча сактап, мына азыр өйүздө, мына биздин Чалмайлынын аймагында кекилик, чил, кыргоолдор көбөйүп, мафиялар бар экен. Эмне үчүн? Дүйнө жүзүндө кызыккан миллиардерлердин балдары ошол мүйүзүнүн муунактары көп аркарларды атып, миллиондогон акча мелдеш уюштурат экен. Ошол бар үчүн бизге келип атат. Бирок ал түгөнөт да, туурабы? Жок, эртең ал бир дагы аркар кулжаны көрбөй калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн биздин райондун аты Кара Кулжа. Ушул Кайберендин аты коюлган өрөөндө Кайберенибиз үркүп Кытайга өтүп кетсе, Өзбекстанга өтүп кетсе, биздин парандалар, биздин канаттуулардын баардыгы жок, жылан сыйпагандай болуп турсак, эмнебиз тоо, эмнебиз Кара Кулжа? Ошон үчүн келиңиздер, туугандар, ушул жаратылышты сактап калалы. Биздин туристтер фотоаппаратын көтөрүп келсин, мынтыгын эмес бул жерге. Ошондой болуп келип, суктанып, бизге акча таштап кетсин деген тилек болуп атат. Мына Курстан аке дагы ошол нерсени айтып атат. Мына башында биздин улуу укабыз эң жакшынакай сөздөрдү айтып отурат. Түнө чалма туугандарга чалмалык. Мен эң ыраазычылык билдирем. Мен буга район боюнча эң жакшы кабыл алып, ушул жерде ысык чыгымдарды жоюуда буга мен эң ыраазычылыгымды билдирем, туугандар. Ушу Кара Кулжа району мындан дагы өнүгүп өсөт эле. Ошондо туристтер өзү эле келет болчу. Ушул биздин Кара Кулжа району.